Тамке жазында да бир тарталы буюрса. Жазында жап-жашыл болуп турган да. Ооба. Азыр могу кышкы көрүнүшүндө бир тартып, эстелик болсун деп. Тамке, бир айыл жөнүндө сүйлөп берчи, мындай жамаатыңар кандай, көчөдөн эмне көйгөйлөр бар, а, Тамке, буюрса? Биякта таза суу киргизиш керек, туурабы? Ошо көйгөй таза суу эле. Ошолор боюнча азыр бир жакшы сүйлөп берсе, Тамке. Бир эки маалымат сен да берсең кичине. Тамке экөөбүз видео тартайын деп тез өңгө чыгып баратырк. Бажеке, мен колу чыгып баратсың, а? Болду, жумушуң үйдө толтуруп алчу. Так. Тамке, мурдачы видео жаңы тартып жүргөндөчү элдер мени башкача карай берчү да. Азыр көнүп калды. Сразу видео тартып жүрүптүр деп коет да. Өзүмдү уяла берчү мурдачы. Акырын сразу видео тартып атыптыр, а, деп коет да. Азыр тартып атсаңчы. Жазында бир сен да тартып жүрбөдүң беле айфонго? Ооба. Мощный кадр болгон бирок, а. Жакшы эле болду эле. Красавчик. Кичике кезде чыктык. Азыр чыкпай калдыңарбы? Баягы. Чоңойгондо чыкпай калат бекенсиң. Мурда бир калың карда чыккан эмеспи. Ушул нерсе чыгайсың ба? Мияктын баарын, буттун баарын суу кылып кеткен. Достор, салам! Биз бүгүн Шор Булактабыз. Шор Булак айылынын үстүнөн тартып коелу деп сураныштар боюнча келип калдык. Бүгүн өзүм жалгыз келбей, Дамир бажакени кошо ала келгем. Экөөбүз бирге айылдын үстүнөн тартып коелучу, мага шерик болуп барып кел деп. Тамке, от души. Тамке, толкунданбай элесиңби? Болду, нормально эле. Анча мынча болуп атабы толкундануу? Ооба, анча мынча. Камеранын астынан болот, а? Кандай негизи иштер, ден соолук? Биз ушул жакта туулгандан бери эле ушул жактабыз. Сен карасаң, мени ушул жерде турганда могул жерден өйдө алынат бекен? Жок. Өтө жакын болуп калат бекен. Өтө жакын эмес, өтө. Экиге кылсаң, экиге. Экиге кылдым, нормально эле. Бирок бирге эле кылып тарткан нормальныйбы? А, бир эле нормально болду, анда жүр. Көл көрүнөбү деп кой, ошол да главный. Түз турсаң, берирээк турасың го дейм, берирээк. Ушул немеде турабыз азыр. Балалык чактар ушул жактан өттү полный эле. Кудайга шүгүр, баары жакшы. Ушу дөңдөрдө өттү полный эле, ушул жакта ойноп. Кышында муз тепмей. Кышында муз тепмей. Ошо кошуналарыбыздын баары жакшы, ынтымактуу бири бири менен. Ошо кудайга шүгүр, ушул жака. Көчө анан? Ушу наркы көчөнүн точносын билбейт экенмин. А. Адил бар нары жактан, Бактияр. Ошо Амантур имам таксыр. Ушулар ойноп калдык окууну бүткөндөн кийин. Айылда тирлик кылса болобу негизи? Айылда тирилик кылса болот, эмнеге болбойт? Айылдан болуп атат да баардыгы эле. Күрөш боюнча ийгиликтериңе бир аз токтолойлу. Мисалы, шаар менен айылды салыштырганда дейм да. Билбейм, ушу шаарда калам деген ой деле жок болду мындай негизи эле ушу. Кайсы мезгил сонун сенин оюңча? Көйгөй болот да, ошондо мияка чыгып, мындай таза абага чыгып, айланага суктанып турасыңбы же андай деле кылбайсыңбы? Андай деле кылбайсың.